Урматы досум Нурман, жана аяшым Салтанат. Бүгүнкү болуп аткан тойлор футболсун. Келечекте алдыңкы жакшы имандуу президенттердин кесине себепкер болгон жаштардан болгон өзүңөр да бактылуу. Ошол эми силерге каалоом бүгүнкү кечеңерди аябай салтанатта жогорку деңгээлде өткөрүп алышыңарды каалайм. Биздин үйүбүздөн тартып чоң элек болбосо дагы ушул колубуздан келсинчи баттуу болгон. Üstünü karanlığı. Сөйдө эндер түшүп калды. Бүгүн кайсы жерде? Кетип берди.